Кутман таң, жалпы достор. Менин бир күнүмдү бүгүн кыскача видео аркылуу көрсөтүп берем. Видеонун алдында айтып кетейин, мен актер эмесмин. Ошондуктан видеонун минус жерлери болсо, туура түшүнүү менен көрөсүздөр деген үмүттөмүн. Эрте менен туруп бет колду чайкаймын, тыздырды. Андан кийин кухняга чыгып бир кружка сүт ичем. Сүт ичүү ден соолукка пайда, жалпы адамдарга сунуш кылам. Анан эркин чуркоого жардам берет. Сүт ичкен соң чуркаганы чыгам. Физзарядкадан бир аз үзүндү. This is Dark Heart. Эрте менен кефиратка кийин мени дагы кичине салдыруу үчүн газета окудум. Бир жагы жаңылыктардан кабардар болосун. Газета окуп тамактанган соң жумушка бардым. Жумушта бизден жумуш дал ошол адамдардын үйүн бир аз болсо да коздук тартылоо. Бир аз жумушубуз кооптуу. Жумушубузда сөзсүз түрдө этияттык анан дизайндык искусство керек сөзсүз түрдө. Жумуш бүткөн соң кечки балдар менен волейбол ойнойбуз. Волейбол ойноп аябай чарчап анан акырындык